рахмат, алла разы болсун ушул элдерге, эл бар экен, жұрт бар экен, аманды үйүн күтөтат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала баракат. Биз Жалалабад облусунун Орто Азия айылындагы Ханша эженин үйүн Ороз айында келип элден жардам сурап ушул үйдү бүтүрүр эл деп тартып кеткенбиз. Мынакей Аллах ыраазы болсун, мынакей ушул эле айылдын тургундары, мына 86 жылкы балдар $500, 88 жылкы балдар 27 000, ушул айылдагы садака фитер 35 350 сом, кирпич заводу бар инсандан Аллах ыраазы болсун 40 000, жергиликтүү элдерден 6 000 ушундай жардамдар болгон. Андан сырткары мынакей биздин Россиядагы ушул Кыргызстандагы ушул жашаган инсандарыбыздан дагы 180 000 накт эле акча дагы келген. Бул үйгө дагы Куда кааласа үстүн жапканы тиникесин дагы ушул айылдын тургуну алып берем деген экен. Аллах ыраазы болсун ошол инсандан дагы. Дагы жардам берүүчү инсандар болсо, мынакей ички ремонттору, эшик рамкалары, жыгачтары бар айжы. Ушундай жардамдар болсо иншаалла ушул эжени Куда кааласа күзгө чейин ушул үйгө киргизип койсо, эже дагы ушул үйдө олтуруп дуа кылып турат. Аллах ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Рахмат, шүгүр. Мен мындай үйгө жетем деп ойлогон эмесмин чындайчы. Айта алам ушул Ханша эжебиздин үйүнө салым кошкон бүткүл кыргызстандык Кыргызстандын жарандарына, деги эле ушул айылдын тургундарына баардыгына Кудай таалам ким канча кысса кошкон болсо Кудай таалам ошонун баардыгына эртең кыяматта эселеген сооптору жадырсын.